Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! 30-сентябрь 2024. Бул обменкада доллар 84 сом 10 тыйын, евро 93 сом, рубль 0,888. Жанындагы обменканы көрүп алыңыздар. Мына Айыл банкты көрөбүз, туугандар. Айыл банкта доллар 84 сом 10 тыйын, мына рубль 89 тыйын экен. Достор, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, оор келбесе, видеого лайкты басканды унутпаңыздар. Интер доллар 84 сом 10 тыйын, рубль 89 жарым тыйын. Бул жерде өйдөрөөк экен. Мына Брендте киши дагы көп экен ичинде. Доллар 84 сом 10 тыйын, рубль боюнча айтып жатам, рубль 0,898. Мына 90 тыйынга жетейин деп калыпты, туугандар. Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Ихсан ЛТД: бир АКШ доллар 84 сом 10 тыйын, бир евро 93 сом, бир рубль 0,898, бир фунт 108 сом, бир юань 11 сом, бир дирхам 21 сом экен. Эко Исламик банк: доллар 83 сом 90 тыйын, доллар түшкөн, мына көрдүңүздөрбү? Евро 92 сом 70 тыйын, рубль 89 тыйын. Бакай банк, туугандар, доллар 84 сом, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 89 жарым тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. 11:30га карата курс валюталар менен тааныштыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар, туугандар.